Кыргызстанда жасалып жаткан масштабтуу жумуштар. Кылым долбоору. Кумтөр. Кумтөр кыргыз элинин сыймыгы, арманы, кайгысы эле. Анын айланасында узак кеп, түрдүү тагдырлар, оор күндөр, күрөштөр, карама каршылыктар жүрдү. Тонналаган алтындары бар кен байлык 1993 жылы Аскар Акаевдин чечими менен чет өлкөлүк компанияга берилген. Үлүштүк кирешеси бир нече жолу өзгөрүп, кен байлыкты кайра мамлекетке алуу сунуштары дагы мезгил менен көтөрүлүп турган. Бирок эч ким кайра кайтарып алууга белсенген эмес. Жогорку кеңештин депутаты Садыр Жапаров узак жылдар бою Кумтөрдү мамлекетке кайтарып алуу аракетин жасады. Бүгүнкү күнгө чейин 15 жылдан бери карай 260 тонна алтынды Кумтөрдөн ташып кетип, андан сырткары 77 тонна күмүш алып кетиптир. 1 килограммы биздин Кыргызстанга калбаптыр пайдасы. Кайсы бетиңер менен ушуга добуш берип атасыңар? 1 килограммы калбаптыр. Аягы саясий куугунтукка алынып абакка түшкөн. Кумтөр боюнча мына бүгүн коалиция карап атат. Кумтөр боюнча өкмөттүк комиссияныкын. Өткөндө мен официалдуу түрдө кат жазгам. Парламентте караганда сөзсүз түрдө мени чакыргыла. Себеби ачык элек фактылар бар, коррупциялык элементтерде. 2020 жылы Садыр Жапаров бийликке кайтып келди. Президент болуп шайланган соң 2021 жылдын 17 февралында Кумтөр алтын кенин мамлекетке кайтарып алуу боюнча парламенттик, андан ары мамлекеттик комиссияны түзгөн. Мамлекеттик комиссиянын башына Акылбек Жапаров дайындалган. 1 жыл эл аралык соттук териштирүүлөр мамлекеттин пайдасына чечилип, көп жылдан бери эңсеп келген Кумтөр алтын кени Кыргыз элине кайтарылды. Мамлекетке өткөн соң кирешелердин көлөмү дароо айырма берди. Эми Кумтөр толугу менен менчигибизге өттү. Мындан 20 жыл мурда эле болчу окуя бүгүн гана жүзөгө ашты. Чет элдик компания иштеткен 28 жылда Кумтөрдөн 410 тоннадан ашык алтынды казып чыгарып кеткен. Кыргызстанга 1 грамдагы алтын калган эмес. Андан Кыргызстан болгону үлүштүк кирешеден 100 миллион доллар гана пайда көргөн. Кумтөр мамлекетке өткөндөн кийин, тактап айтканда 2022 жылга карата эле үлүштүк кирешеден 140 миллион доллар пайда түштү. Бул чет элдик компания иштеткен 28 жылда тапкан пайдабыздан 1,5 эсеге көп. Мындан тышкары, казылып алынган тонналаган алтындар улуттук банкта сакталып турат. Үлүштүк кирешеден тышкары салыктан жана башка кирешелери бар. Бүгүнкү күндө Кыргызстандын экономикасына негизги киреше берип жаткан тармак Кумтөр алтын кени.